Чыңгыз Эсенгуловдун бул жолку каттама акысыз болмокчу. Шаардагы экинчи автобусту айдаган айдоочунун бул күндөгү планын жана күйүүчү майын демөөрчүлөр каржылап жатат. Андыктан айдоочу күндө алган 8 сомдон баш тартууда. Акча суугандар болуп атат, бекер автобус десем. Неге деп көрүп таңгалып атат. Кээлер жазууну карап кол көтөрүп токтотуп атат. Рахмат айтып атат. Ушул көпчүлүк байкабай чыгып атат окшойт. Çıvalı lakça sunup kalat. Lakça olmayız bugün. Desem aaa de. Rahman da itip getirecek. Арыпжан Бегиев да бүгүн өзү айдаган троллейбустун алдына каттама аксыз деген жазуу менен ишке чыкты. Бирок аны баамдабаган шаар тургундары аксыз каттамга таң калып жатыптыр. Таң калгандар да болот. Бекерлери берсем, бекер десем, акчам кайда? Таштап койчуп кетти бая бирөө. Капа болгонсуз. Мен аны бая неме кылып атканда. Ошо. Жүргүнчүлөрдү аксыз ташуу акциясын алгач кичи автобустун айдоочулары баштаган. Алар күнүнө 2 болуп олтуруп, 30 күн тең аксыз каттамдарын уюштурушат. Азырынча бул акцияны 107, 145, 117, 143, 138 каттамдагы айдоочулар жүргүзүшүүдө. Алардын баамында башка каттамдагы кесиптештери да аксыз кызмат көрсөтүүнү пландап жатышат. Чыгымдарын өздөрүнүн жанынан неме кылыптыр шоферлорчу? Мен шоферлор менен сүйлөшүп келдик, бүт бардыгы өзүбүздөн дейт, бүт бардыгын өзүбүз көтөрдүк дейт. Бир күн, эки күн ушундай кайрымдуулук эмеге очередь менен чыгабыз дейт шопурлар бардыгы. Айдоочулардын демилгеси шаар тургундарына кубаныч тартуулады. Бирок алардын көпчүлүгү аксыз каттамдар тууралуу кабары жок. Аксыз экенин мен билген жокмун. Чынында аксыз болгон болсо чоң рахмат. Билген жокмун мен чынында. Жакшы болот эле аксыз болсо. Шаар тургундарында тролейго деп ойлойм. Айдоочулар мындай аксыз кызматты ар жылы Рамазан айында башташат. Өткөн жылдары такси кызматындагы айрым айдоочулар да айт майрамына карата аксыз кызмат көрсөтүшкөн. Мындай демилгелер жеке айдоочулар же кайсы бир фонддор тарабынан демилгеленип келет. Марат Акынбек уулу Самат Сайдаматуулу, Ош Берим жаңылыктары.